Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда кайрадан парламенттин күн тартибинде программасы башталды. Бүгүн күн тартибинде депутаттар бир катар көйгөйлөрдү ортого салды. Алардын арасында казак-кыргыз чек арасында түзүлгөн кырдаалдан улам жабыр тарткан дыйкандарга көрсөтүлүүчү жардамдар, ошондой эле аба каттамындагы болуп жаткан баалардын азайтыш жактарын иликтеп чыгуу боюнча дагы бир катар тапшырмалар берилди. Анда эмесе ушул айрым суроолор боюнча депутаттарга суроо салсак. Саламатсыз бакыт өксөбөкчү. Бүгүн ар кандай маселелер саатында сиз кыргыз казак чек арасындагы түзүлгөн кырдаалга байланыштуу жабыр тарткан фермерлерге колдоо көрсөтүү жагын сунуштадыңыздар. Негизинен кандай иштер аткарылыш керек деп ойлойсуз? Эми биз былтыр жаңы бюджеттик кодексти кабыл алып бердик. Ошонун алкагында премьер министрге укук берилген чыгашанын 3%ына чейин атайын фонд түзүлүп, ушул экиндей Кыргызстандын экономикасына байланыштуу эмес. Эгерде дүйнөлүк кризис болуп кала турган болуп калса, же болбосо ушундай чек арада проблемалар боло турган болсо, ошо 3%ке чейин, демек бир 4-5 миллиард сомго чейин өзүнүн укугу бар, ушуларга жардамго жумшоого да. Бул бир булагы. Экинчи булагы мен ойлоп атам, бүт фермерлерге берилген бир жылдык кредиттердин баары быйылкы. Эгерде быйыл ошону төлөй турган суроо келип калса, ошолор менен улуттук банк менен өкмөт иштеп чыгып, булардын срокторун биз дагы бир жылга, эки жылга чоюп беришибиз керек. Мындан тышкары жаңы кредиттерди беришибиз керек. Анан ал жерде жалгыз эле биздин фермерлер эмес, биздин айдоочулар, перевозчиктер. Анткени айдоочу өзүнчө болуп калышы мүмкүн, машина бирөөнүкү болуп калышы мүмкүн, а товар болсо бир 20-30 фермердин товары болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан бир эле категорияга жардам бербей, ушулардын баарына жардам беришибиз керек да. Мындан тышкары эми бизде нефтеперерабатывающий заводдор иштеп атат. Ошолордон суранып азыр жанагы машинелердин соляркаларын ошолорун дагы алып барып берип туруш керек. Анткени күнүнө бир 70 литр солярка кетип атат баягы рефрижераторлордук. Калгандары деле ошо кыйналып атат. Мен ушундай кадамдардын башын жаңы премьер министр баштап койду. Жана палаткаларын тигип, врачтарды жардамга берип. Бирок мындан ары экономикалык дагы жактан жардамдарды биз көрсөтүшүбүз зарыл деп атам. Бул эми өкмөттүн бир токтому менен бүтө турган нерсе. Ошондой токтомду токуп, эгерде мыйзам аркылуу кандай жардам керек болсо, биздин парламент даяр. Мына бүгүн мен өтүнүм суранып кеттим жаңы төрагабыздан дагы. Эми жаңы жетекчилер келгенден кийин булар ыкчамыраак иштеш керек деп мен ойлойм. Ошондуктан азыр ыкчам жардам бербесек, бул биздин бизнес менен фермерлер алек болуп жүргөндөргө бир топ кыйын акыбал түзүлүп калды да. Ошону биз аларга жардам беришибиз керек. Бул алардын күнөөсү эмес. Мен ойлоп атам, булактарда бар механизмдери дагы бар, бөлөк өлкөлөрдө деле ушундай механизмдер бар, иштелип чыккан. Эгерде атайын бир жыйын отурум кылып ушундай чечимдерди кабыл алса, парламент колдоп берет да. Бүгүн ар кандай маселелер саатында сиз авиа каттамдардын кымбаттап жаткандыгы, ошондой эле жакшы шарттар түзүлбөй жаткандыгы боюнча кеп кылдыңыз. Негизинен кандай негизде иш алып барыш керек? Эми чынын айтканда бул тармакта аябай көйгөйлөр көп болуп кетти. Себеби дегенде баанын бир баасы бир тарифте баа жоктугунан да. Мисалы азыр билет сатып алсаңыз, бир сааттан кийин же ошону кайра баасы көтөрүлгөн экинчи баада сатып алганга туш келип атат да. Ошондуктан мен азыр бул маселени көтөрүп, бир эле тарифтеги баа болсун деп маселе коюп атабыз. Ал 2000 болобу, 3000 болобу же 4000 болобу, эл аны билиш керек да. Мисалга туурабы, канча мисалга Оштон Бишкек келе турган болсо, канчага билет сатып аламын, кайтканда канча акча каражат менен деп ал өздөрү жүргүнчүлөр ошону расчет жасаш керек да. Бул расчет бүгүнкү күндө көрүнбөй калып атат да, жок болуп атат. Ошондуктан бул маселени көтөрдүк, көзөмөлгө алсын депчи. Андан тышкары ошол жердеги авиа компаниянын кызматкерлери каттоо болуп аткан мезгилде жүргүнчүлөргө каттуу мамиле жасагандыгы, жакшы мамиле жасабагандыгын дагы элдер айтышып атат да. Ошондуктан эгерде ал жүргүнчүлөрдө жакшы мамиле жасап, жакшынакай шарттар түзүш керек бүгүнкү күндөчү. Бул маселени мына 2 жылдан бери көтөрүлүп атабыз, бул баа маселесиничи. Бирок бүгүнкүгө чейин чечилбей жатат да. Мында сиз диний объектилердеги төлөмдөрдө жаралып жаткан жагдайлар боюнча кеп кылдыңыз. Бул негизинен кандай жолго салыныш керек? Мен айтат элем, туура айтасыз, бул жерде диний мекемелердин баардыгы мынау курулуп башталгандан баштап азыркыга чейин электр энергиясын коммерциялык төлөмдө төлөп келишет экен да. Бул өтө кыйын. Бул ошол эле бул жерде мечиттер, чиркөөлөр кирет бунун арасына. Ошондой эле диний окуу жайлар кирип атат да.
Оларды өкмөттүн буйругу менен алмаштырбаса, бул жерде электроэнерган коммерциялык түрдө баасын коюп койгонда, бул жерде эч кандай иш өндүрүлүп, же болбосо ал жерден эч кандай бир пайда табылаткан нерсе жок. Ошондуктан муфтияттын каттамында турган көптөгөн ошо мечиттер азыркы күнү кыш мезгилинде өтө кыйын абалга учурап төлөмүн азыркыга чейин карыздары бар экен. Андан сырткары булар өз чөнтөгүнөн дагы төлөгөндөрү көп да. Мен ошону айтат элем, муну калк группасына төлөмүнө киргизиш керек. Бул коммерциялыкка киргизген бул туура эмес деп айтат элем. Ошондуктан азыр протоколдук негизде тапшырма бердим төрагага, Ашырбек Мойдунович өкмөттүн өкүлүнө дагы айттым. Муну тез аранын ичинде азыр кыш мезгили киргенге чейин бул маселени биз чечип бербесек, мындан кийин дагы өтө кыйын акыбалга туш келет да булар. Бүгүн ар кандай маселелер саатында улуу жана кичүү Памирден Кыргызстанга боордош элибизди көчүрүп келүү боюнча, ошол боюнча аткарылып жаткан иштер боюнча бир топ маселелерди көтөрдүңүз да, аларга Кыргызстандагы шарт түзүлүш боюнча негизинен кандай шарттар түзүлүш керек? Рахмат. Биринчиден, өкмөт мындай кадам шилтеп көчүрүп келүү иш чарасын алып барып атат. Демек шарт түзүү боюнча да ойлонуп жатат деп ойлойм. Эмне шарт түзүш керек? Албетте, эми бул бир жума конок болот, бир ай мүмкүн жакшы конок болуп мамиле болот, анан кийин өзүнүн баягы турмуш тиричилиги башталат. Памирден келген биздин боордоштор, булар негизинен мал жандык менен алек болуп жүргөн. Бул жердеги мындай башка бир же мамлекеттик же башка муниципалдык кызматка мындай иштей албайт десек болот азыркы күндө. Ошондуктан ошол жагынан шарт түзүп берсе, мал жан багып турмуш тиричилигин өткөрө турган жерге өзүнчө мындай домиктерди куруп, оорукана жана башка дегендерди түзүп берсе деген маселени коюп атабыз. Бизде мыйзам дагы бар, тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздар боюнча атайын мыйзам бар. Ошол мыйзамдын негизинде дагы жергиликтүү бийлик, өкмөт шарт түзүп берүүгө негизине милдеттүү. Мына кыш жакындап атат, ошол жагын көтөрдүк. Албетте, биринчи кезекте балдарын окууга жайгаштыруу, экинчи кезекте ошол жерден келген аял кишилер, аялдарга күнүмдүк бир тигүүчү цех болобу же башка мындай цехтер болобу, мына ушулардын кылып чара көрүп берсе, ал эми эркектерине ошол мал багуу боюнча бир шарт түзүп берсе, ал үчүн атайын кайрымдуулук фонддору дагы бар, топоз жана башкаларды алып берсе, мына ошо менен алек болуп өзүнүн турмуш тиричилигин улап кетет деген ой максат бар. Саламатсызбы Алмасбекович? Саламатсызбы. Бүгүнкү ар кандай маселелер саатында сиз кичи шаарларды өнүктүрүү боюнча атайын программанын иштөөсү боюнча кеп кылдыңыз. Негизинен кандай негизде иш алып барыш керек? Эми бул негизи Кыргызстан 2016 жылы жазында ушул программаны кабыл алган. Бүгүнкү күндө эми иштеп атат деген сөз бар, бирок биз иштеп атканын көрбөй жатабыз да. Себеби дегенде 20 шаар ар бир өзүнүн регионго караштуу өзгөчөлүктөр бар да. Ошол өзгөчөлүктөр боюнча иш алып барып, ошол мисалы ошол региондордо эмне өзөт, эмне ишканалар салыш керек, эмне жаңы жумуш орундарды кантип түзсө болот, и ошол ишканалардан чыгарган продукцияларды каякка сатса болот, жана каякка экспорттосо болот деген түшүнүк болуш керек эле да. Бүгүн ошол боюнча эч кандай информация жок, болуп жатканы белгисиз. Анан ушулардын үстүнөн иштеп, өкмөт ушулар боюнча бир отчет берип, эмне иш кылып атат, ушулар боюнча бир билип койсок дегем. Анан экинчиден, мисалы ошол эле 20 чакан шаардын мисалы 90-жылга чейин кээ бир майда шаарлардын генералдык планы бар да, бирок бүгүнкү күндө көбүнүкү жок. Бирок бүгүнкү күндө ал актуальный болбой калды. Себеби дегенде контролдогон ишкана же контролдогон мамлекет бул мамлекет именно контролдогондон кийин ар ким каалагандай көрө берип, кээ бир мэрлер жана башка администрациядагылар сатып, мисалы даже аэропорттун жанындагы 5 метр участкалар сатылып кеткен. Бул кылмыш, бул боюнча өзү кылмыш иши козголуш керек да. Ошол генералдык план жок. Мен ошол таш көмүр жана кермен шаарларына сөзсүз түрдө генералдык планды түзүп, тез аранын ичинде ошол гострой, госархитектура,
жана башка ишканалар ушул жаңы тест убакта түзүшүп ошону иштесе, кайсылер эмне курулат, каяк шаар кайсыл жагына өзөт. Андан сырткары бүгүнкү күндө Кербен шаары өтө коркунучтуу көрүнүшкө түш келди. Шаар эмес, кайтып айылга айланып баратат да. Көчөнүн бардыгы базар. Ошол базарды кайтып шаарга айландыр үчүн ошол экотехинспекция өзүнүн ишин алып барып, кызыл линияга чыгып кеткен жерлерди кайтып ордуна келтирип, кайтып шаар калыбына келтирсин деген тилекти айттым эле. Сиздер парламенттин күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Жогорку кеңеште болуп жаткан маанилүү окуялар менен сиздер парламент радиосунан угуп, ошондой эле кеңеш KG сайтынан таанышсаңыздар болот. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.